Баткен шаарынын тургуну үйүнө жакын жайгашкан Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектепке неберелерин киргизе албай калганын айтат. Онлайн менен киргизгенин билбептин. Себеби мен берки жөнөкөй телефондо жүрөмүн да. Анан жак барсам бир айдан ашык болду барганыбызгачы. Барып кежекейге жолугуп ушундай Жомарттын жанында жашайт. Ушул жерге эле киргизейик. Анан ошол Касым мектептин жанында жакын болсо, алар өздөрү ошол адам жөнөттүрүп ошол жердегилерди киргизиш керек да, туурубу? Ал эми Баткен шаарынын Кызыл жол кварталында жашаган Асанов Сабыржандын айтымында, миграция күчөгөнүнө байланыштуу көпчүлүк эл балдарын орус тилинде билим берген мектепке окутууну каалашат. 3-4 жылдан бери ушул миграциянын күчөгөндүгүнө байланыштуу баары орус тилге кызыгат. Экинчиден, мурда эле бул орус тили расмий тил болуп жүргөндүгү байланыштуу баардык эле кызыгып окууларга, башка жерлерге, шаарларга барганда орус тилинин муктаждыгы чыгып турат да. Ошо балдарымды орус класска берем деп өтө кыйналып, булар да поблат болуп кеткен да. Баткен шаарынан 8-10 чакырым алыстыкта жайгашкан Жаңы жер айылынын тургуну жолдун алыстыгына карабай орус класска берүү үчүн келген. Ал орун жетишпестигинен баласын жеке менчик мектепке орус классына бергенге аргасыз. Быйыл кызымды биринчи класска бериш керек болчу. Ошол Жомарт мектебине келсем директору бизде места жок деди, толуп калды деди. 120 окуучуга эле места бар. Ошолорду 4-кө бөлсөк 4 класс болот деди. Андан ашыкча ала албайбыз дедилер. Айла жоктуктан частныйга берип атам кызымды азыр. Частный мектепке школасы. Өзгөчө Россияда иштеп келген ата-энелер балдарын орус тилдүү мектептерге берип жатышат. Шаардан тышкары айылдарда да орус класстары ачылса жакшы болот эле деп айтууда. Кыштык айылынан келдик. Биздин айылда орус класстары жок. Быйыл баламды нолевойго берейин деген болчумун. Орус эми болгондо биз дагы нолевойго берип бизге бизде дагы болсо жакшы болот эле. Балдарым орусча сүйлөп, азыр замандын талабына ылайык, кайсыл жерге барбасаң орусча керек сөзсүз түрдө. Баткен шаарында 9 мектеп болсо, анын бирөө гана орус тилдүү. Класстарда 45-50 окуучу бар. Бир сабакка бөлүнгөн 45 мүнөт убакыт ар бир окуучуга 1 мүнөттөн да көңүл бурууга жетпей калат. Бул өз кезегинде билим берүүнүн сапатын начарлатат. Көйгөйдү чечүү үчүн кошумча орус тилдүү мектептер керек дейт шаар тургундары. Баткен шаарында айрыкча бул акыркы жылдары орус тилинде окутууну каалаган ата-энелердин саны арбын. Ошонон улам бул эми түрдүү себептерден келип чыгышы мүмкүн. Көпчүлүгү муну миграция менен байланыштырат. Биз азыр мына алыска барбай эле Баткен шаарында жайгашкан ошол эле Жомарт атындагы орто мектепти алсак, бул маселенин чечилиши мындай өтө ылдамдыкты анан талап кыла турган маселе да. Дагы бир жолу кайталайм, бул жерде бир эле балдардын бир класста саны аябай көп. Эгерде ошол баягы стандартка ылайык типтүү мектепте 30 бала окуп турган болсо, бул 50 бала, бул почти 2 эсе да, туурабы? 2 эсе. Анан мугалим дагы ошол 50 бала менен, 50дөн ашык бала менен иштеп билим сапаттуу билим бергени жакшыбы? Же ошол бир 25-30 бала болсо мугалимге да, балага да жеңил да. 2018 жылы Баткен шаарында Билимленд жеке менчик мектебинде башталгыч класстар үчүн орус тилдүү мектеп ачылган. Башталгыч класста аяктаган окуучуларынын көйгөйүн чечүү үчүн жакынкы арада бул мектеп 9-чу класска чейинки окутууга лицензия алууну көздөдү. Билимленд жеке менчик мектебинде ар бир бала ай сайын 3500 сомдон акча төлөп окуйт. Биз Баткен шаарында билим берүү системасына жардам болсун деп мектеп ачканбыз. Мектепте азыр күндө 150 жакын окуучу окуп жатат. Окуучуларыбыз ар бир класстарда окуучуларыбыздын саны 20 чейин чектелүү. Окуу программалары Билим берүү министрлиги тарабынан бекитилген, макулдашылган. Окуу куралдары толугу менен жетиштүү. Мугалимдердин сапаттагы жогорку категориядагы мугалимдерди кабыл алып иштеп жатат. Биздин максатыбыз ушул Баткен шаарында эң көйгөйлүү орус тилдүү мектептин мындайча айтканда балдарга жетишпегендиктен окуучуларга билим тарбия берүү, орус тилдүү мектепке жардам берүү мындайча айтканда. Анан ата-энелердин талабы боюнча мына талапка ылайык эмгектенип атабыз, эмгек жамаатыбыз менен.
Bizim maksatımız demin mana bu yılki 2021-22 okul yılına karata mundan ары ошол бизде окуп жаткан 4-нчи классты бүткөн окуучулар кайда барат деген суроо жарылат. Ошол суроого ылайык 5-нчи класстан 9-нчи класска чейинки окуучуларыбыз өзүбүздө окуй турган окуучуларыбызды мындан ары окутуу үчүн материал техникалык базаны түзүп, кайрадан Билим берүү министрлигине арызды берип лицензия алабыз. Эмки 22-23 окуу жылына карата 5-нчи классты толук менен окутканга мүмкүнчүлүк түз беребиз деген ойдобуз. Ал эми шаардык билим берүү бөлүмү болсо, орус тилдүү класстардын санын көбөйтүү максатында кыргыз тилдүү мектептердин башталгыч класстарында атайын орус тилинде окутууга шарттарды түзгөнүн айтат. Мындан сырткары, кошумча шаар үчүн орус тилдүү чоң мектептин имараты, курулары күтүлүп жатканын белгилейт. Биз альтернативалык жолдорун издеп 2018-2019 жылдарда Владимир Ильин деген атындагы чоң мектебибиз бар. Бул мектепте бир класс ачтык, 46 окуучуну окуттук. Бүгүнкү күндө орус тилинде. Анан Айтбай Имаров Кызыл Топу деген мектебибизде 2 класс комплексин ачтык орус тилдүү. Быйыл 80 баланы кабыл алып атышат. Булар да орус класска келишет, 1-чи класска бардыгы 220 бала окуйт ошондо. Базарбашы кварталында Сыдык Айтматов деген мектебибиз бар. Бул жерде дагы 2 класс ачылган. Быйыл да 1-чи класстарга орус класстар алынат. Ошентип 3 мектебибизде орус тилдүү мектеп класстарды ачканбыз. Бул эми баягы көйгөйдү чечүүнүн жолу эмес. Муну менен биз бул көйгөй чечилип калды дегенден алыспыз. Бул айла жоктун. Баягы кичине болсо дагы ушул орус класстарга берем деген ата-энелердин сунуштарын канааттандыруу үчүн ушул иштерди жасадык. Апрель айындагы чек арада катталган куралдуу жаңжалдан кийин быйыл Баткен облусуна өзгөчө макам берүү каралууда. Анын ичинде орус мектептерди көбөйтүү да планга кирген. Кыргыз орус келишиминин негизинде биз Чет Булак кварталынан 2 гектар 10.6 соттук жерди 1200 орундуу мектеп куруу үчүн жер аянтын бөлүп бергенбиз. Россия өлкөсү өздөрү жатак мектеби деген бул. Ал жерде орус мугалимдер келип Россиядан ошолор окутушат экен. 10 мартта 2021 жылы жерди бөлүп бергенбиз, токтом чыгарып. Башталышы жакын караларда күтүлүп отурат. Так силосун биз айта албайт экенбиз, бирок жакын караларда башталат. Алдыга коюлган максаттар кагаз жүзүндө калбай ишке ашырылса, бийликтегилер таза иштешип, билим берүү тармагынын көтөрүлгөн көйгөйлөрүн чечилип каларына элдин ишеничи чоң. Баткен шаарында 9 мектеп бар. Анын бирөөсү орус тилдүү. 3 башталгыч орус тилдүү жеке менчик мектеп бар. Жалпы мектептерде 6614 бала окуйт. Ал эми орус тилдүү мектепте 2253 бала билим алууда. Гүлбарчын Амирова, Таир Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.